Бүгүн Өрүксар Булбулу Улукбүү Амированын туулган күнү. Баткендеги алгачкы радио станция ишке киргенде эл маалыматтарды Улукбүүнүн үнү менен укту. Баткен элинин үйүнөн, жүрөгүнөн түнөк тапкан асыл айым, мыкты эне, мыкты жетекчи Өрүксар Булбулу өздүк майрамыңыз кут болсун. Жаныңыз бейиштен орун алсын. Буугум чыкпай, эмнегедир жүрөктөн. Бүгүн ыйлайм сени карап сүрөттөн. Жерге түшкөн изиңди бир көрүүгө жолго келдим. Далай жолу биз өткөн. Жолдор жатат. Жолдор кайда кетишмек? Жоготту деп сени кайдан сезишмек? Жетелешип кайра келер дешкендир. Жүргөнүмдү сезбей алар сени издеп. Мен истечи, мен да сени истейин. Мейли мени сүйбөдү деп кектегин. Жашап жатам сенден алыс. А бирок жан дүйнөмдө сенден алыс кетпедим.